Салам алейкум. Менин күйөөм 3 талак берген, бирок ал сөздүн маанисин билбейт экен. Жаллабаттын имамына барып, нике окутуп, андан кийин Россияга кетти. 3 жыл өтүп келди. Эми жашайын дейт. Мага жол көрсөтүңүз, сураныңыз. 3 талак маселесичи туугандар. Өтө татаал, назик маселе. Силер жакшылап анан көрүп муфтиятка кайрылгыла. Муфтиятта 15-кабинетте фатва бөлүм бар, ошодон жазуу түрүндө кайрылгыла. Макулбу? Сол күйөөңөр менен да өзүңөр да барсын, кандай болгон, эмне болгон толук айт. Эгерде мындай 3 талакты өзүнүн ошол 3 талакты менен жазып атасаңар, эми жада толук айтылган эмес да. Эгерде түшүп калган болсо 3 талактан кийин жашоо болбойт. Нике кайра кыйылбайт. Сөзсүз аял киши иддасын өткөндөн кийин башка турмушка чыгыш керек болот. Эгерде башы менен биринчиси менен кайра жашагысы келсе, турмушка чыгып экинчи күйөөсүнөн талак алгандан кийин да идда өткөрүп, анан кийин адал болот. Ошон үчүн мындай маселелерди сөз мындай телефон аркылуу эмес, ортомчулук аркылуу эмес, түздөн түз анан көрөп муфтиятка барып сурагыла. Эмне үчүн аял кишиге мечитке кирүүгө мүмкүн эмес? Ким айтты мүмкүн эмес? Кире бергиле. Мечитке кирсе боло берет, намаз окугула. Оору күндөрү учурлар кирсе болбойт, мисалы хайыз учурунда, нифас учурунда. Ошондой эле мисалы эркектер азыр көп кирип аткан учурда эмес, эркектер менен мындай түртүшүппөй, башка убактарда кирип окуй бергиле. Боло берет да. Ата энем улуту башка деп сүйлөшкөнүбүзгө каршы, баарыбызга бара турган жерибиз 2 метр жер го деп туура айтасыз. Ислам дини пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ал улутун урусун караган эмес, албетте динин карагыла, мүнөзүн карагыла. Дини мүнөзү жакшыбы? Бере бергиле кызыңарды кармабай деген. Эгерде бербей кармап отура турган болсоңор, бузукулук болот жер бетинде деген. Азыркы көпчүлүк айымдар оронуп туруп, ошол жолуга татыктуу иш кылбай атышат. Анын себеби кандай болот? Жок, анын эсеби кандай болот? Эми биринчиден жолукка келгенде шүгүр кыла берели. Бирөө айтат экен, чоң шейх ошо шакиртине вазифа бергенде, пир муридине вазифа берсе, анан ошо руханият анча көтөрүлбөйт экен да эми. Анда таасирлер, түштөр өзгөрбөйт, өң башы өзгөрүлбөйт, сажда башкалар. Анан келип айтыптыр, мен эч кандай мындай эме болбой атат, айырма жок, пайдасы жок, мындай жылыш жок болуп атат деген го. Ал шейх айтыптыр, сен шүгүр кыл ушул дене мүчөлөрүңүн бирөөсү тилиң, Алла менен алек болгондо ушуга шүгүр кыл. Бул да болбой калса эмне болот эле? Анан эми Кудай кааласа, сен тилиң зикир кылып атабы? Тилиң Аллага баш ийип атабы? Көзүң баш ийет акырын, кулагың баш ийет, башың баш ийет, жүрөгүң баш ийет, колуң путуң баш ийет, акырындык менен болот. Эми бул оронуп ал, машалла, туура айтасыз. Бундайлар көп, бирок Москва бир күндө курулган эмес дейт го. Акырындык менен. Бирок ушундайларга оронгон кыздарга дагы бир мындай насаат сунуш айтып коёр элем. Ошону иншалла карап, мурдагыдай эмес, ошол исламдын атайы ошол хижаб жолуктун дагы кадырын сактап, беркиндей кыздарга, бузуку кыздарга окшобой, адеп аклагыңарды, мүнөзүңөрдү оңдогула. Иман эскиргенде эмне кылуу керек? Иман эскиргенде ла илаха иллаллахны көп айтуу керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан сураганда пайгамбар өзү айткан: "Жаддиду иманакум", иманыңарды жаңылап тургула деген да. Кыйла ва кайфа нужаддиду иманана, биз иманыбызды кантип жаңылап турабыз деп суралганда, пайгамбарыбыз айткан: "Аксиру мин каули ла илаха иллаллах", сиз ла илаха иллаллахны көп айтыңыз. Ла илаха иллаллах маанисине көңүл буруп айтыңыз да, бир Алладан башка сыйынганга лайыктуу зат жок. Бир Алладан башка өмүр берген эч ким жок. Бир Алладан башка ырыскы берген эч ким жок. Өлүм берген эч ким жок. Бейишке киргизген эч ким жок. Бир Алладан башка. Ошондуктан бардыгы Алладан башка жаратуучу жок. Ушуну көп айтыңыз, ла илаха иллаллахны, кыргызча мазмундарын оюңузга коюңуз дагы, тилиңизде арабчасын айтыңыз. Ла илаха иллаллах. Бир Алладан башка мени эч ким сактай албайт. Бир Алладан башка мага эч ким өмүр бере албайт, бакыт бере албайт, ырыскы бере албайт. Ла илаха иллаллах. Ушуну кайра айтсаңыз, иншалла, иман жаңыланып турат. Мен балдарым ооруганда дайыма свеча колдоном, ысытманы бат түшүрөт. Шариятта кандай күнөө эмеспи? Жок, күнөө эмес.
күнөө эмес, ден соолугуна жакшы укол менен кээде свеча менен боло берет. Бала төрөлгөндө сүрөлөрдүн аттарын койсо болбойт дешет. Имран деп койсокпу деп ниет кылып атабыз. Мааниси кандай? Ким айтты сүрөлөрдүн аттарын койсо болбойт деп? Боло берет. Мухаммад деген сүрө бар, Ибрахим деген сүрө бар, Нух деген сүрө бар, Мариям деген сүрө бар, Лукман деген сүрө бар. Бул сүрөлөрдүн аттары да. Эчтеке эмес, боло берет бул. Эми жаңылышында билбеген бир айтып калганга дейм да. Албетте мына Имран деп койсок деген ниет кое бериңиздер, Али Имран деген сүрө бар. Имран деп ошо Мариям энебиздин атасынын аты. Имран, Мариям энебиздин атасынын аты. Маткамды дарылатып аткан, ар бир дарылаткандан сайын намазга гусул алыш керекпи? Жо эми эгерде жөн эле укол жана башка болсо эчтеке эмес, анан башка нерселер менен дарылай турган болсо этияттык үчүн гусул кылып алганыңар жакшы. Күйөөм, саламатсызбы? Устаз, күйөөм жалган сүйлөсөң талаксың деп койгон. Ачуусу келген кезде эми тооба кылып кайтып алдым дейт. Кандай болот? Талак тооба кылып кайтып алса болобу? Кандай болот? Алдын ала рахмат. Эми тооба кандай кайтып алган жалган сүйлөй бер, алдай бер деп атабы? Андай болбойт. Талаксың деп койгон экен да, ачуусу келген кезде эмне деп? Жалган сүйлөсөң талаксың деп койгон экен. Эми талакты алайын деп атыптыр. Жалган сүйлөй бер дегенби? Жо талак ана алынбайт, ордунда эле тура берет. Алдым десе деле өтпөйт. Анан кийин жалган сүйлөбөш керек да. Себеп дегенде мындай туугандар, акыркы күндө биз ахиретти унутуп калгандыктан, жоопкерчиликти унутуп калгандыктан, кабырдагы ахиретте жок унутуп калган, жалган сүйлөй баштадык. Өтө көбөйүп кетти да. Калптын казаны кайнабайт деп биздин ата-бабалар бир сөз менен айтып койгон. Болду. Анын үйүндө береке эч качан болбойт. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам чынчыл, аманаткөй эле. Пайгамбарчылык берилгенге чейин өмүрүндө жалган сүйлөгөн эмес. Куранда лаанатуллахи алал кадибин, жалган сүйлөгөндөргө Алланын наанаты, каргышы болсун деп катып айткан. Пайгамбарыбыздын хадистеринде, риwаяттарында, хутбаларында караса, ас-сыдыку юнжи вал кадиба юхлик. Чынчылдык куткарат, жалган сүйлөгөн жок кылат. Тилди контролдоп, жалган сүйлөбөш керек. Аракет кылышып, чын сүйлөйлөр, кандай болсо. Чын сүйлөгөн ачуу ошондо да. Bunun faydası tübölüktür. Ustaz, bizge dua kılıp koyumuzçu, kүйөөм менен жамаатта namaz okuyumuz. Жолдошума кеп кеңешиңизди бериңизчи. Келер кече «Следствие вели» деген передача көрөт. Ал передача адамды жакшы жакка үндөбөйт. Адамдарды мукаачылык менен өлтүргөн видеолор биздин үй бүлөлүк жашообузга терс таасирин тийгизип келе жатат. Мен өзүм намаз окуйм, бирок 5 убак эмес. Жолдошум сен намаз окуп деп көп эле критика кылат. Өзүм мурда 5 маал окуучу. Азыр мечитке барбай калды. Субханалла. Мен мындай телевидение канал кысасы бул передачаңарды мен билбейт экем, кандай болбосо жалпысын айтып коеюн, мындай арам. Адам өлтүргөн кинолорду, уурдаган кинолорду, күнөөлөрдү көргөн, кандай эле арам, көргөн дагы арам, ошону кылгандай арам болот. Алла субханаху ва таала ошо көрдүңүзбү, өзү деле айтып атат кандай таасирин берип атат үй бүлөгө. Мыкачылыкты үйрөткөн, ташбоордукту үйрөткөн, бала чаканы таштап кеткен, кайратсыздык. Буларды арам. Болбойт мындай кинолорду көргөн тууган. Ошон үчүн эмне деп айтардым тууган? Жашоо кыска. Az жашайбыз, өлүм тез эле, белгисиз эле келип калат. Эмне кыласыз жашооңузду текке кетирип? Кудай берген жашоону арам нерсени көрүп, арам нерседен таасир алып, арам нерсени ишке ашырганга берген эмес да. Андан көрө биз пайдалуу иштерди кылбайлы. Ден соолугубузга пайдалуу болсун, коомчулукка пайдабыз тийсин, үй бүлөбүзгө пайдасы тийсин. Көп нерселер бар, кыла турган жакшы иштер бар. Ахиретке даярдана турган. Кайра бу дүйнөгө кайра келбейбиз. Бүттү. Азыр канчага чыктыгар мен билбейм. Мүмкүн 30, мүмкүн 40, мүмкүн да канчадыр 50-дир. Эми кайра ушунда баш кошкондон кийин балдар тарбия кылып, илим албайлы, убакыт бекер өткөрбөй, жакшы иштерди кылбайлы.
күйөөм СМС аркылуу талак берген. Арадан күн өтүп, бир канча күн өтүп, областтык мечитке барып, нике кыйдырып жашап атабыз. Эми биздин жашообуз адалбы деген ой менен жашап жатабыз дейт. Мындай караңыздар, эми сизге канча талак берген, мен каяктан билейин бияктан. Ошон үчүн сиздер караңыздар, ишеничтүү, бекем алымга айтыңыздар. Эгерде 3 талак маселеси болсо, тамашалашпагыла. Сөзсүз барып, жакшынакай мурда эмне болгон, кандай болгон, күйөөңүз дагы, өзүңүз дагы чогуу баргыла. Эгерде бир талак маселеси болсо, эчтеке эмес, аны кайра нике эме кыйдырып койсо боло берет. Жашай бересиңер. Бактылуу болгула. Сахар менен ооруган адамдар ороза кармаса болобу? Эчтеке эмес. Кудай кааласа, иншалла кармай берсин. Алла Таала мүмкүн иши ороза аркылуу шифа берип коер. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам 1-4 күнү кармайт эле. Илимиңизге береке берсин устаз. Өтүп кеткен апам дуа кылып коюңузчу. Алла субхана ва таала рахматына алсын. Урматтуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандар, келиңиздер, баарыбыз оңолуу жолуна түшөйлү. Өзүбүз оңолойлу, башкаларды оңдогонго аракет кылайлы. Өзүбүз бузулбайлы, башкаларды бузбайлы. Алла Таала баарыбызды оңолгондордон, башкаларды оңдогондордон кылсын. Алла Таала баарыбызды өзүбүз бузулган, башкаларды бузгандардан кылбасын. Алла Таала ушул бар элибизде журтубузду ынтымагын, берекесин, жакшылыктарын берсин туугандар. Кийин көрүшкөнчө, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.